Мына акыркы бир апта десем болобу? Бир аптадан бери мына абдан көп кара пиарлар уюштуруп атат, айрыкча менин үстүмдө. Ушуну мен сурайын деп аттым эле. Ушуну кимдер уюштуруп атат? Ошол блогерлердин, журналисттердин артында кайсыл саясатчылар турат? Же бир эл аралык атайын бир кылмыштуу топ барбы? Мына адам баласы ооруганда лечение кылып келгенге акысы бар да, туурабы? Мен эмне 15 күнгө лечение кылып келсем болбойбу? Ошону дагы ызычу кылдыңыздар, урматтуу фейктер. Экинчи, мына кечеден бери атазып митинг уюштурат экен деп атасыңар. Урматтуу фейктер, фейктин артындагылар. Эки жүздүү саясатчылар, афристтер. Митингди ошо өзүңөр уюштурасыңар. Мен өмүр бою мамлекетчил болуп келгем. Мамлекеттин туусу үчүн, спорт үчүн кыргыз желегин кучактап дүйнөлүк аренада ыйлаган балам. А силер болсо мага тескери кылып туруп митинг уюштурат деп атасыңар. Ошол тилегиңер таш капсындагы өзүңөр менен өзүңөр болгула. Бул экинчи маселе. Үчүнчү, мына мандат боюнча. Мандат бул адамды бейишке кирди же чыкты деген эмес го. Мандаты жок деле элдин арасында кызмат кылса болот. Эмне атазы мандатын алдырды деп эле бир административдик соттун чечимин, жогорку сот чечим чыккан өзү Муртаза Алиевке. Силер кара пиар кылып атасыңар. Шуну ким кылып атат ушуларды? 100 000 деген блогерлер менен. Ошол мандатты 2 жылдан бери артымдан кууп жүрүп, башкы прокурор максатына жетти. Элдин аманатын, элдин ишенимин эртең кыяматта сураса аманатты, баш прокурор жооп берет эми ошого. Үчүнчү маселе Матраевка байланышы бар деп атасыңар. Урматтуу депутаттар, айланып кетейиндер. Урматтуу кыргыз элим, бул Матраимов менен байланышы жок кайсы саясатчы бар азыр? Мен кыргыз спортун көтөрүш үчүн Матраимовго чейин дагы өтө көп адамдар менен байланышкам. Кыргыз спортчуларына көп нерсе керек экен өкмөттөн сырткары. Эң чоң байланышы бар, мен жоон тизмени айтпай эле коеюн, бир эки китти айтып коеюн, майда балыктарды айтпай. Мына баш прокурор зулушуп, сиз өзүңүз кандосу болуп уча тартып туулган күнүңүздө райым досум кеги чейин жебей турго деп отурбадыңыз беле? Сиз зулуш мына 3 жылдан бери отурасыз прокурор болуп. Көрбөй калдыңыз бегер чоң кылмышкер болгон болсо ал киши? Кечээ муфтиятты ачып атканда эле кармап албайсыз беле? Мына бизди Жеңишбек Шермаоч көздү бирден алып кеттиңиз, прокурорлор кылмышты жаап атат дегенде. Эки прокурорду алып кетип анан ошондой адамдарга күчүңүз жетпей калдыбы? Мына баш прокуратурада 700 000 долларды алып казино ойноп отурат, сейфтен алып чыгып. Ошол үчүн да моралдык акыңыз жок болчу ошол жерде отурган. Мына ишкерлердин баардыгына мыйзамсыз иш козголуп атат баш прокуратура. Президентти Ташиевди жаман көрсөтүп атасыз. Мына бүгүнкү күндө прокуратурада жылына 300 деген адам мыйзамсыз иш козголуп, жогору соттон акталып атат. Мына 3 жылдан бери отурдуңуз, 900 адамдын тагдыры менен ойнодуңуз. Мына урматтуу депутаттар, баш прокурор 1 жылда бир келип отчет бериш керек мыйзам боюнча. Өзүнүн прокуратурасына эле журналисттерди чакырып отчет берип койду. Тоготкон жок бизди. Кыргызстанда кыргыз эли Садыр Жапаровду шайлаган. Канча президент бар өзү? Садыр Жапаров президентпи же зулушпу? Ошол бизди мына жерден алып кеткен үчүн жооп бериш керек болчу. Анан кийинки маселе, мына эми бул баягы Матраимовго байланышы бар дегенден айтып атам да, былыйып аппак периште болуп сүлпүлдөп отуруштун кереги жок эгер байланышы барлар болсо. Менин айыбым спортко жардам берген үчүн жардам берди деп айтып койгондугум ушул жерден дагы. Мына кече профессиональный бокс өткөрдүм, Камчыбек Ташиев да жардам берди. Баары эле жардам берип атат, айтайын анда. Душум бузулуп калды эле Азамат Арапбаев жардам берген. Мына министр Алымкадыр Сабирдиновичти камадыңыз, акталып министр болуп отурат. Канчалаган адамдар ыйлап атат азыр ушу баш прокуратуранын мыйзам иш козгогонуна. Мени ага буга байланышы бар деп эле ачык эле айтып коюш керек эле. Мына жерде депутаттык комиссиянын төрагасы болуп отуруп, мына парламенттин мээнетин баш прокуратура жаап отурду кылмышкерлерди. Профсоюздардын канча мафиянын куйругун дебеледик, ачылайын деп калды эле.
Eğer men ketsem, urmattuu deputattar, meynet ketke, çekke ketpesin, ayağına çıkarıp koyuñuzdar. Mına emi büt mafiyanın başı açılıp kaldı ne. Kiyinkisi, mına 2 jıldan beri izdep jürüp, 25 jıl murun oşto stadionda 77 metr jer beriştele çimpiyon bolup kelgen. Oşonu tabı alıptır 25 jıl. Turat, kayra ala bersin. Oşonu piyar kılıp atışat. Kiyinki, urmattuu kırgız elim, men daim mamlekettin саясатын колдоп бардык мыйзамдарды колдоп келдим. Конституцияны колдодум, кумтөрдү колдодум, бүт барын колдодум, желекти колдодум, кемпроватты колдодум. Эмне үчүн? Силерге барганда айтасыңар, президентти колдо деп, Ташиевди колдо деп. Мына колдодум силер айтканды. Мына итогунда ушундай болуп атат. Бирок бүгүн орозодо мен силерден кечирим сурап коёюн. Өзүмдү төрөгөн апам, бир тургандарым эй бала. Мына казинонун колдоо дегенине карабай мен мамлекеттин экономикасы, президенттин саясаты, мамлекеттин өнүсү деп колдодум эле. Ошол казинонун колдоону кечирип коёла урматтуу кыргыз элим. Мен туура эмес кылып койгон экем. Эмнеге Акылбек Жапаров келип айтты? Колдогула 2 миллиард жылына түшүрөбүз деп. Кече карасам 100 миллион түшпөптүр. Акылбек Жапаров 2 миллиардды баарыбызды алдаган үчүн колдоп койду. Мен өкүнүп атам. Казинонун колдогон үчүн мен аркага тартам. Кечирим сурайм орозодо. Ушул нерседе ушул жерде кылдым, ушул күнөөнү ушул жерден кайра тоба келтирип кечирим сурап атам. Анан кийин урматтуу төрага эми болор болду. Мына Өмүрбек Бакиров менен Алимжан Фаркат Алимжановтон берекке караганда бүгүн 10-чу депутат кетип атат. Сиз келгенден бери 10-чу депутат кетип атабыз. Менен кийин токтойбу, болдубу, бүттү. Кыргыз парламенти үчүн өзүмдү садака чаптым мен. Кыргыз парламенти сизден акча, бийлик сурап атабыз. Биз эркиндик сурап атабыз. Микрофондун эркиндигин сурап атабыз биз. Жогорку соттун чечимин Муртазалиевке административный чечим чыгарып койсо, ушул Кыргызстанда сот реформасы болуп атат деген деп ишенсек болобу ушул жерде? Чыңгыз Айдарбекович менен Нуржигит Кадырбековго ыраазычылык билдирем. Мен дарыланып жатканда аябай карылашты эле акчалап. Ушул келишүүдө сурадыңыздар. Келиңиздер парламент. Урматтуу эл өкүлдөрү, бири-бирибизди колдосок, бүгүнкү бизге түшкөн кезек кимиңде турат эртең? Урматтуу төрага, сиз өтө жакшы иштерди кылдыңыз буга чейин. Бирок парламент сизди төрага кылганда максат ушуларды коргосун, президент менен урматтуу Ташиевден ушуларды алдырбастан сактасын деп шайлашты го. Коргоп бербейсизби бизди? Ташиевке кириш үчүн Шакиевдин кезегинде турабыз приемныйында, а мына сүйлөй берди эле коркутуп койдум генералга айтып дейт. Не деген нерсе бул? Кылмыштуулук менен күрөшүлүп атат, мамлекетте өнүгүү болуп атат. Мен мына жерде депутат болуп келгенде бата берип атканда айтышкан. Сен депутат катары жакшыларыбызды жакшы деп айт, жаман болсо аны да айт деген. Мен айтып атам, мен ойлоппун. Ушул жерде министрлерди, прокурорлорду, ошол жердеги мафияны айтып атсам, аларга жардам берип атыппын деп ойлоппун. Көрүнсө айтпаш керек турбайбы? Жөн эле сүлкүлдөп отуруп отуруп кнопка басып эле кетиш керек турбайбы анда? Элдин эркиндиги, мамлекеттин эртеңи, улуттун эртеңи кайда калат анда? Муртазалиевке эмес мандатымды. О, магистралда куруп аткан микрорайондорду бир балага берип койсоңор да макул. Себеби ал да өзүңөр чечип атасыңар. Мен бул мандатты ошол элдин колдоосу менен ушул жерде подкуп болбосун деп президенттин буйругу менен утуп келдим эле. Тыйын таратты. Тыйын тараткан болсом ат чабым алдына кетмекмин. Өзүмдүн агитаторлорумдун обетин бере албай жүрдүм. Төлөйкөндөгү 17 миң элимдин үмүтү сынып калбасын деп Бишкектен койдум эле мына. Көлдөн, Таластан, Нарындан келип колдоп отурушту штабта. Мына ушуну кече чыгарып атасыңар. Бул айлы чечим чыга элеген го. Эмне үчүн алынды эле алынды деп караладыңар? Адамга мүмкүнчүлүк бербейсиңерби ден соолук? Мына бир балабызды 30 күн кармап отурдуңар. Бүт баарын тартып алдыңар. Бул жетип атабы президент менен Ташиевке бул нерселер? Урматтуу төрага, мен өзүм өмүр бою үйрөткөн өнөрүмдү спорт залынан лапанды алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бербедиңер го. Биз элдин атынан ушул жерде болуп аткан кылмышкерлерди айтыш үчүн ушул жерде сүйлөп коюп атабыз. Аны жөн эле айтыш керек болчу. Муртазалиевке берерин алдың. Сен мына профсоюз боюнча мафиянын куйругун тебелеп алдың, курорторду алгандын. Прокурорго каршы сүйлөдүң, министрлерди сындадың. Мына жердеги кылынып аткан иштерди айтып коюп атасың деп айтсаңар мен бошотуп берип кетмекмин. Ошон үчүн сөзүмдүн аягында урматтуу төрага, урматтуу депутаттар
Bir minut koyup koyalım. Урмат төрага, урмат депутаттар, мына кичинекей кызыл корчка бул бейишке кирген лицензия эмес. Бейишке Алла Таала киргизет. Эмне болуп атса азыр Алладан болду. Мүмкүн мени кээ бирки дамалары чалып айтат, сен дават кыл деп атышат окшойт депчи. Биздин өнөрүбүз бар. Өнөр үйрөтө беребиз. Эгер кыргыз эли менен барктабаса, чет өлкөгө барып деле үйрөтө берем, машыктырып. Бирок биз мына жерде парламенттин эркиндиги, бул парламент кандайдыр бир администрациянын нотариусу болуп калбаш керек да. Ким сүйлөсө алып кирип камай өгөн туура эмес. Эркиндик керек. Мен мамлекетчил катары мына жердеги митинг уюштурат экен, ант эткен, мүнт эткен дегендерге чекит коюп коёюн деп чыктым. Ошондо үчүн урматтуу президент, сиз Москвада жолукканыңызда айттыңыз эле мен бийликке барсам жаныңда болосун деп. Жаныңызда эмес, мына бир жылдан бери жазылып атам, приемга киргизсе элек. Эгер угуп аткан болсоңуз, президент менен Камчыбек Ташикке кайрылат элем. Мени чакырып угуңуздар, бүгүн тегереңиздерге кимде топтолгонун айтып берейин. Анан каалаган чечим чыгара бериңиздер. Кыргыз элинин акыркы үмүтү болгон болчу бул. Сүйлөй бериңиз, сүйлөй бериңиз. Акаевдин маалында УУДУНУ бир апта Баяман палуандын балдары менен кайтардым. УУДУ талкаланбасын деп. Бакиев бас кан төгүлгөндө Ошто улуттар окуяда кайтардык имараттарды. Ар дайым бир учурда дагы бир президентте министр же депутат болбодум. Мен ушул Садыр Жапаров менен Ташиев келди. Эми элде эркиндик болот, патриоттук жашоо болот. Бизге окшогон балдарды далын таптап иштетет деп үмүт менен ушул жака адаманаттайдан койдум мен. Бир партияга кулаанып алып келбестен. Элдин колдоосу менен келдим. Бул бүгүн мейли кетире бериңиздер. Бирок убакыт келет, Алла Таала кайра алып келет. Элим кайра көтөрөт. Мен буну чөгүү, бактысыздык эсептебейм. Бактылуулук элдин арасында эркин жүргөндө, элдин жүрөгүндө жүргөндө. Чыныгы сурак бул кечеги сурак эмес. Мына менин талапташтарымды төрага билесиз. 32 күн камап жатышты урматтуу депутаттар. Мен 6 айдан бери эч кимге айтпай жүрөм. Түндөлөрдө барып атам эсембига. Билбей атышат. Ошолорду камап жатышты. Бардыгын тилимди басып келдим тишим менен. Бирок эч нерсе таппадык 6 айдан бери. Урматтуу баш прокурор, таппадыңыз го 6 айда. Кетпейсизби эми отставкага? Сиз кеттиңиз, Матраев менен байланышыңыз бар. Артынан кетпесе мен жигит эмесмин. Сиз бүгүн баш прокурор, иштегенге моралдык акыңыз жок. Толуп кетти сиздики. Эл эртең жарылса сиз күнөөлүү болосуз. Сиз бардыгын заблуждениеге алып кетип атасыз. Баш прокурор негизги мыйзамды көзөмөлдөш керек да. Анан мына айтып туруп блогерлериңе сарттан кечке мени каралатпасыңар. Мен алардын алдында каралаган мен Алланын алдында таза балам. Кыргыздын желегин көтөрүп патриоттордо өстүрүп жүргөн балам. Аларыңар мага өтпөйт. Урматтуу кыргыз элим, мен апамды укпай, туугандарымды укпай, ошо казинонун колдоп койгон кечирим сурап алдыңарда ак болдум. Мына кечиргиле орозодо. Ал эми жалпы урматтуу парламент, мына 10-чу депутат токтогон болсо мен садакага даярмын. Бирок парламенттин эркиндиги ар дайым сакталыш керек деп эсептейм. Рахмат.